Саламатсыздар, урматтуу теле көрүүчүлөр, назарыңыздарда ТМЖ телеканалында кайрадан Sport Life көрсөтүүсү. Бүгүнкү чыгарылса ушул дем алыш күндөрү балдар жана өспүрүмдөр спорт мектебинин залында өткөн футзал боюнча шаар биринчилигинин экинчи туруна кыскача токтолобуз. Тагыраак айтканда 7 декабрь ишембиде болгон биринчи лиганын экинчи тур оюндарын кыскача токтолобуз. Оюн башында мен быйылкы чемпионаттын башкы демөөрчүсү аталган Сапат Глобал жана Бай Түшүм компанияларына терең ыраазычылык билдирип өтсөм, биринчи болуп ДЮСШ менен Ак Жол командалары ачып берди. Белгилей кетсек, ушул залда тарбияланган жаш футболчулар сары түстө футбол аянтчасына чыкса, Ак Жол кара түстө формасынын артында команданын атын жазып оюн алып барды. Алгач эки команда беттешти жогорку деңгээлде баштап, ачык оюн алып барды. Өзгөчө ДЮСШ командасы көбүрөөк чабуул жасап, бир аз үстөмдүктө. Үй ээлери ким экендигин көрсөткөндөй болду. Өз кезегинде Ак Жол оюнчуларына каршы чабуулга өткөнү менен биринде 8 номурдагы оюнчунун ашыруусу каталыраак болсо, экинчиде топ дарбазага үстүнүнө тийип кайтты. Ошентип олтуруп, сары түстөгүлөр өз көрөрмандарын кубандырып эсепти ачты. Ал голдун автору 14 номурдагы оюнчу Райымбеков болду. Андан арыда оюн ошол темпте уланганы менен ДЮСШ оюнчуларына оомат жылмайбады десек болот. Себеби алар бир нече мүмкүнчүлүктү колдон чыгарса, биринчи тайм бүтөрдө Ак Жол оюнчулары бурчтук топтон эсепти теңетип кетти. Ошентип алгачкы 20 мүнөттүк тең чыгуу менен аяктады. ДЮСШ Ак Жол 1-1. Ал эми экинчи бөлүмдө Ак Жол командасынын тажрыйбалуу оюнчулары алмашууга чыгып, биринчи бөлүмдөгү көрүнүштү 80-90%га өзгөртө алды десек болот. Алар тыныгуудан кийин оюнду өз тарапка оодуруп эле калбастан, ДЮСШ дарбазасын жоопсуз 2 гол киргизе алды. Ошентип биринчи турда Динамо командасынан 9-4 утулган Ак Жол экинчи турда 3 упайды капчыгына сала алды. Ал эми ушул залда тарбияланган жаш спортчулар экинчи ирет упай жоготту. Алар биринчи турда Эрке Кашка командасынан 1 айырмачылыгында 4-3 жеңилген эле. Экинчи оюн Биримдик менен Сапат Глобал командаларынын ортосунда болду. Биринчи таймда Сапат Глобал талаанын сол жагында көк түстө оюн алып барса, Биримдик кара түстө. Аталган эки жааттын кармашы жай башталганы менен бир нече кагылышуу жана токтолуулар менен коштолду. Ошентип олтуруп, Биримдик Сапат Глобал оюнчулардын түшүнбөстүгүнөн эсепти ачып кетти. 1-0 Биримдик алдыда. Ал эми Сапат Глобал курулуш компаниясы чыгарган команда качан гана биринчи тайм ортосунда жооптук голду киргизсе, андан аз өтпөй 10 номурдагы чабуулчусу Биримдик дарбазасына экинчи голду киргизип койду. Ошентип эсепте алдыга чыккан Сапат Глобал биринчи бөлүктүн калган мүнөттөрүндө толук үстөмдүктө өткөрдү. Андан аз өтпөй ошол эле 10 номурдагы оюнчу командадан 3-чү өзүнүн экинчи голун киргизип дубль жаратса, 18 мүнөттө алар 4-чү тобун жолдоп койду. Өкүнүчтүүсү тыныгууга ышкырык чалынаарда коргоочунун кызматын аткарган Биримдик дарбазачысы чабуулчу менен кагышып, сары айып кагазы менен сыйланды. Ошентип биринчи таймда 4-1 эсебинде Сапат Глобал пайдасына аяктады. Экинчи 20 мүнөттүктө болсо командалар бирден гол алмашып, беттеш 5-2 эсебинде Сапат Глобал жеңиши менен жыйынтыкталды. Ошол күнкү 3-чү оюн Динамо УД менен Юнитрас командаларынын ортосунда болду. Белгилей кетсек, азыр эки команда тең 3төн упай бар. Динамо биринчи турда Ак Жол командасын утса, Юнитрас Сапат Глобал клубун жеңип алган болчу. Ошентип кармаштын жүрүшүндө эки тараптын күчү тең экени көрүнүп, бири-бирине калышпай чабуулдарын жасап жатты. Бирок биринчи оомат ички иштер башкармалыгына жылмайды. Ал кезде 7 номурдагы команда капитаны бир оюнчуну жазгырып өтүп, дарбазанын ылдыйкы оң тарабына узаткан тобу голго айланды. 1-0 Динамо УД алдыда. Биринчи голдон аз өтпөй эле каршылаш тарап аларга жооптук гол киргизип эсепти
Араң теңегени менен биринчи тайм жыйынтыктарында Динамо командасы экинчи жолу алдыга чыгып алды. Биринчи бөлүм 2-1 Динамо пайдасына. Ал эми тыныгуудан кийин футболчулар бир нече кызык учурларды тартуулаганы менен болгону бир гана гол жаралды. Аны да сары түстүү ички иштер башкармалыгынын командасы киргизип, 3-1 эсебинде жеңишти алып калды. Төртүнчү болуп футбол аянтчасына Sunrise менен Эрке Кашка командалары чыгып келди. Sunrise кызыл ак формада оюн алып барса, Эрке Кашка көк формада. Аталган эки клуб оюнчулары сүйлөшүп алганбы, айтор кезек-кезеги менен бири-биринин дарбазасына голдорду жаратып жатты. Алгач конок команда эсептелген Эрке Кашка жакшы учурларды колдон чыгарса, ошол замат эле каршы чабуулга чыккан кызыл түстөгүлөр алардын дарбазаларына гол киргизип, алдыга чыгып алды. 1-0 Sunrise алдыда. Ал эми топ өткөрүп жиберген Эрке Кашка бир аздан кийин эле эсепти теңеп кетти. Ал голду 21 номурдагы оюнчусу киргизди. Ошентип биринчи 20 мүнөттүн тең чыгуу менен 1-1 эсебинде аяктады. Тыныгуудан чыккандан кийин командалар биринчи бөлүмдө көрүнүштүн тескери сценарийин кайталады. Тагыраагы алгач Эрке Кашка алдыга чыкса, аз өтпөй кызыл түстөгүлөр эсепти теңеди. Андан арыда Sunrise менен Эрке Кашка бирден гол алмашып, жыйынтык 3-3 эсебинде достук жеңиши менен аяктап, эки жаат бирден упай бөлүп алды. Эми ошол күнкү 5-чи жана акыркы оюнга токтолобуз. Себеби 6-чы жуптук командалардын кийген кийимдери окшош болгондуктан конок командага жеңилүү жазылды. Тактап айтканда Архитектура клубуна Мир Запчастей менен болгон беттешине 3-0 эсебинде жеңиш берилди. Эми оюнга кайтсак, биринчи турда Sunrise'дан жеңилген жапалак менен Мир Запчастей командасынан утулган Валенсия үчүн жеңиш абдан керек болчу. Ошондуктан алар талаада болгон аракетин жасап жатты. Өзгөчө жапалак командасы белгилей кетсек, алардын дарбазасына буга чейин Кыргызстан курамасында жана өлкө чемпиону Эрем клубунда дарбазачы болуп жүргөн Нуртилек Шайлообеков турган эле. Ал буга чейин тажрыйбасы менен алдыдагы оюнчуларга бир нече ирет ашыруу жасап, команданы алдыга жетелемек болду. Бирок ошондой болсо да кара түстө талаага чыккан Валенсия 9-мүнөттө айыптык топтон эсепти ачты. 1-0 Валенсия алдыда. Андан кийин өлгөн үстүнө көмгөн болуп, алар жапалак клубуна экинчи голду киргизип койду. Кызыгы коргонуда гана ойноп, 2-0 эсебинде утулуп бара жаткан жапалак кичи сенсация жаратты десек болот. Себеби алардын аз чабуулдардын биринде тагыраагы 15-мүнөттө эсепти кыскартса, 19-мүнөттө пенальтиден экинчи голду жаратты. Ал учурда Валенсия оюнчусу топту колу менен ойногон эле. Ошентип биринчи тайм 2-2 эсебинде аяктады. Ал эми экинчи 20 мүнөттүк башталаары менен жапалак командасынын абадан ашырылган тобу бир аз чуу жараткан болчу. Бирок калыстардын чечими менен ал гол эсепке алынып, ак түстөгүлөр алдыга чыкты. Андан ары Валенсия экинчи голду киргизсе, жапалак дагы бир гол менен жооп берип, оюн 4-4 эсебинде аяктады. Ошентип биринчи турдан кийин турнирдик таблицада Динамо УВД 6 упай менен алдыга келаткан болсо, ал эми экинчиде Валенсия 4 упай менен экинчи орунду сактап калды. Ал эми үчүнчүдө Sunrise командасы 4 упай менен, Эрке Кашкада дагы 4 упай бар. Бул команда 4-чүдө, ал эми 5-чиде Архитектура 4 упай менен. Бул командалар голдор артыкчылыгы менен гана ушул сапка орун алууда. Ал эми Unit Trans командасы 3 упай менен 6-чыда, 7-чиде Сапат Global, бунда дагы 3 упай бар. Ал эми Ак Жол командасында 3 упай. Бул команда азырынча 8-чи орунда голдор кемчилдиги менен. Ал эми 9-чу орунда Биримдик командасы 1 упай менен. Ал эми 10-чуда Жапалак 1 упай менен. 11-чи Дюшысы командасы, бул командада азырынча упай жок. Ал эми Мир Запчастей эң акыркы 12-чи орунда калууда. Биз мына ушуну менен бүгүнкү көрсөтүүгө жыйынтык жасайбыз. Быйылкы чемпионаттын башкы демөөрчүсү Сапат Global курулуш компаниясы жана Байтүшүн банкы экендигин
эскерте кетебиз.